Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, мекендештер, баарыңыздарга бүгүн өзгөчө бир жагымдуу жарыя менен бөлүшөлү деп кайрылып отурабыз. Ош шаардык мусулмандар казыяты Примов кайрымдуулук фонду менен биргеликте «Кел, пайгамбарыбызды жакындан тааныйлы» аттуу китеп окуу конкурсун жарыялаган. Конкурстун негизги белеги, жалпы байге фонду 1 миллион сомду түзөт. Албетте, бул конкурстун өзгөчөлүгү: пайгамбар тууралуу жазылынган жалпы китептерден катышсаңыздар боло берет, өзгөчө бир китепке чектелген эмес. Экинчи бир өзгөчөлүгү: бул мына ошол Ош шаарында жашаган, иштеген, конок болуп келген, убактылуу Ошто турган жалпы мырзалар үчүн, аял заты катыша албайт. Мына ушундай бир өзгөчөлөнгөн, пайгамбарды өзгөчө биздин эркектерибизге жакындан бир таанытуу максатында ушундай бир демилгелер, бир жакшы иш чара уюштурулуп жатат. Ушуга баарыңыздарды катышууга чакырабыз. Мына ошол катышкан инсандар ушул эмне жарыштын, конкурстун шылтоосу менен пайгамбарыбыз тууралуу бир аз маалымат алып, окуп, таанып кала турган болсо, мына ушул эң чоң негизги байге. Анан мына ошол пайгамбарды тааныгандан кийин, албетте, кайсыл инсан пайгамбарды тааныса, ал пайгамбарды сүйөт. Ал эми пайгамбарды сүйгөн инсан, мээримдүү пайгамбар өзүнүн куттуу хадисинде айткандай: «Пенде кимди сүйө турган болсо, кыяматта ошону менен чогуу тирилет», — дейт. Иншалла, пайгамбарды сүйүп, ошол сүйгөн пайгамбар менен кыяматта чогуу тирилгенде Аллах Таала баарыбызга насип кылсын. Жалпы уюштуруучуларга, мына ушундай бир чоң байгени койгон, демөөрчүлүк кылган Примов кайрымдуулук фондунун жетекчилерине, төрагаларына ыраазычылык билдиребиз. Жараткан Аллах Таала баарыбызга пайгамбарды сүйүүнү жана кыяматта пайгамбар менен чогуу тирилүүнү насип кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.